Ушул мына Баткендин ишканаларында момду уже тукурилкалар уже пайда боло баштаптыр мына. Жаштары да, карылары да уже бул тукурилкаларда эме кылат экен. Мындай эшке түкүрбөйт, бул тукурилкада турабыз дейт мына түкүрүп коюп. Бул ишканада отурган бул балдар экен мына. Шу очередь күтүп турат, шу тукурилка качан бошосо, аксакалдар кеткенден кийин анан биз барабыз деп бул жаштары шу тукурилканы күтүп турушат азыр. Бу жерде мына уже тукурилкага уже келип, мына аксакалдар уже түкүрүп насыбай чегип отурушат, ушул жерде мына турушат. Бу кандай болуп калды эми жигиттер, бу жакшыбы? Тукурилка пайда болуп калды, жакшы болуп калдыбы? Кандай дейсиңер эми? Жакшы болду, азыр мына неме болуп калды, бизде айылдагылар дагы азыр үйлөргө дагы коюлуп атат ушундай. Тукурилка, Базарда сатылып баштады ушулар. Тукурилкалар уже чыгып калган турбайбы уже базарга, жакшы, жакшы. Анда бу буну эмне себептен эми штраф төлөбөйлү деп жасап койдуңар да эми, Эми штраф, жумуш жок, мына өзүбүз бу жерде ушинтип жүрөбүз, анан 5500 акча жок да ошонун. Жакшы, жакшы. Бу молодежьтор келеби экен бу? Бу очередь деп атты эле жаңы эле могул жерде бир молодежьтор бу. Мына, бу жаштар келип ушундай турбайбы, Ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар, достор. Учурдан пайдаланып, мен дагы акыркы көйгөйлөр тууралуу кеп салгым келди. Чынында көптөрдүн сөзүн оозунан угабыз. Мен Кыргызстанымды жанымдай сүйөм. Кыргызстаным деп жүрөм, Кыргызстаным деп күйөм. А бирок алакандай болгон, кичинекей болгон мекенибизди барктай албай жүрөбүз. Ийненин көзөнөгүндөй болгон, кичинекей кыпындай болгон бир мыйзамга башый албай, ысы чуу чыгарып тополоң кылып жүрөбүз. Биздин улуу инсан Исхак Разаков не деген сөздү айтты эле? Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Демек иштин баары көздө жаткан турбайбы тууганым? Жогору жактагылардан издебейличи. Кел. Айбан жолдо баратып айбандыгын кылган болсо, адам жолдо баратып адамдыгын кылбай калды го. Кыргыз эне төрөгөн ар бир атул. Мамлекет бирөө, биз көппүз. Келгиле. Мамлекетибизге иш кылып пайда келтирбесек да, жок дегенде түкүрбөй, чылым чекпей коелу. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Жана түкүргөн боюнча видеолорду көрүп мен дагы жаным кейип атат. Жанагы тоңдук баланы ал үйгө барып түкүргөнү боюнча, ал бала да ушу жаны кейип ичи күйгөндөн бул ишти кылып атат да. Негизи бул 5,5 сом түкүргөнгө бул эң эле туура эмес да. Ушу ким ойлоп тапты ушунучу? Биз эмне камакта жашап атабызбы? Биз Кыргызстанда ушу камакта жашап калабызбы? Ойлонолчу эртерээк, дагы чоң кызычы болуп кетелек дечи. Мына тоңдук балага кайрылам. Мен сага кошулам. Сенин артыңдабыз биз да көлдүкпүз. Ушу барыңарга кошулуп мен дагычы. Просто мен азыр 5,5 сом жок болот да ушул убакыттачы. Жутканга туура келди да.